Ассалам алейкум, урматтуу таш көмүрлүктөр! Биз «Таш көмүр» садака биригиминин офисинде турабыз. Мына могу бут кийимдерди, балдардыкы, чоң кишилердики, аялдардын кийимдерин, толтура кийимдерди Кудайдын улуу орозо күнү «Мир моды» магазинден алып келишкен. Колдон келишинче муктаждар алып кетишип атат. Алла ыраазы болсун. Мынакей, аксакал Тургунбай экөөбүз да келип калган экен. Эмне дейбиз? Мына бүгүнкү ушул садака коомуна кайрылып, өздөрүнүн жардамын аябай, андай мындай аяр жашап атканды, жетпей, бетал, жетишсиз жашап аткан үй бүлөлөргө бекер бердим деп алып келип аткан могу магазинчилерибизге. «Мир моды» магазини. Ошол эле жерде сатуучулар алып келип, кошумча кылып аткан кишилерибизге чоң рахмат айтабыз. Ушундай биримдик, ушундай ынтымак дайыма боло берсин. Бирибизге бирибиз жанагы анча мынча неметкенде жардам берип аткан инсандарыбызга чоң рахмат айтабыз. Рахмат, аксакал, Алла ыраазы болсун. Сизге дагы рахмат, ден соолукта болуңуз.